Бабам жашаган. Байыртадан элим кылымдарга өчпөй, ата мекен көчүн улаган. Көз арттырган элим, көз тийбесин сага, көкөлөп өсө бер алдыга. Берекелүү ыйык мекеним, ата мекеним, кыргыз жерим, ак калпактуу кыргыз элим, алгалай бери. Ата мекеним, ата мекеним. Эзелтеден мөлдөй тунук тил менен эн атабыз алгачкы ирет сүйлөгөн. Кылымдардан кылымдарга сырдаш тил кымбаттыгын айтчы, кимдер билбеген? Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүң көз каректей сактайлы. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил, сыймыгыңды түбөлүккө барктайлы. 23-сентябрь мамлекеттик тил күнү менен Нарын облусунун юстиция башкармалыгынын жалпы жамаатынын атынан баарыңыздарды куттуктайбыз. Ушуну менен эстафетаны Жалал Абад облусунун юстиция башкармалыгына беребиз.